Кандайсыздар? Мен буга чейин да бул сайт жөнүндө айтып кеткем. Азыркы убакта төлөп атат. Кандай кылып иштейбиз, мен сиздерге көрсөтүп кетейин. Бул жерге email жазасыздар, бул жерге пароль, бул жерге пароль жазып туруп, бул жерге алты цифрадан турган пароль жазасыздар дагы, бул жерге тийбейсиздер. Анан бул жерди басасыздар. Андан кийин кирип алганыңыздардан кийин сиздердин балансыңыздарда 5 доллар болот. Бул жакта карап кетели: виптер 7 доллардан, вип 1, вип 2 30, вип 3 150, вип 4 650. Булар өзүнө жараша, баягы өзүнө жараша төлөп берет. Мисалы үчүн, 650 вип 4 күнүнө 61 доллар 75 цент, вип 3 12 доллар 75 цент, вип 4, вип 2 2 доллар 55 цент иштейт экен, айына 76 иштейт экен. Ал эми вип 1 болсо күнүнө 0,42 иштейт экен дагы, айына 12 доллар 60 цент иштейт экен. Азыр биз ушул тарифти алып, дагы бир жолу көрсөтүп берейин сиздерге. Алыш үчүн ушинтип киребиз дагы, мына бул адрести копировать этип алып, биз Trust Wallet тен салсак болот. Мынакей, Trust Wallet тен салсак болот. Азыр «Отправить» ти басып, азыркы адреске 2 доллар которобуз. Бул долларды Trust Wallet тен которуу үчүн трон монетасы керек. «Подтвердить» ти басабыз. Мынакей, кетти. Азыр күтө турабыз. Ожидание болуп турат. Мына, бизде кетти деп турат. Эми бул жака кирип, бул жерди басабыз. Мынакей, биздин балансыбызда 7 доллар болуп калды. Эми, достор, эми бул жерде виптер жөнүндө тааныштырып кеттим. Эми заданияны кандай аткарабыз? Мына, бул үйдүн сүрөтү турганга киребиз. Киргенибизден кийин, мына, бизге вип 1 ачылды, көрдүңүздөрбү? Ушуну басабыз. Басабыз дагы, мына, биринчи заданиянын үстүнөн басабыз, «Submit» ти басабыз. Анан дагы күтө турабыз, дагы задание чыгат, дагы «Submit» ти басабыз. Болду. Азыр биздин балансыбызда 7 доллар 42 цент болуп калды. Эми биз бул жерден акча чыгараарда биз 42 цент чыгарышыбыз керек экен. Азыр эми Trust Wallet теги адресибизди копировать этип алып, бул жака алып келебиз дагы, адресибизди улайбыз. Улаш үчүн бул жерди басабыз. Басып, бул жерге адрес коебуз, бул жерге паролубузду жазабыз. Жазып алганыбыздан кийин бул жерди басабыз. Мына, басып алдык. Эми кайрадан «Назад» ты басабыз дагы, мынакей, «Withdraw» деген жерди басып чыгарабыз. Мына, достор, биздин акчабыз түшө элек, текшерүүдө турат. Азыр түшкөндөн кийин видеону улантам. Мына, достор, бизге смс келди, сизге акча түштү деп. Мына, 0,42 цент доллар келип бизге түшүптүр. Сааты дагы жазылып турат. Мынакей, азыр мына үстүдөгү биз булардын сааты боюнча 18тен 23 өттү. Ушундай сайт экен, колду көп деле кармабайт, кирип иштесеңиздер болот. Мен азыр бирки аккаунтуман да иштеп атам, төлөп атат. Жакшы калыңыздар, жакшы туруңуздар. Анан эскертип кетчү нерсе, баягы акчаңызда риск бар экенин унутпаңыздар. Ошону эскертип коеюн деп атам. Ар бир сайт канчага чейин иштейт экенин биз эч кимибиз билбейбиз, ошо риск кылып иштейбиз.